Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров бүгүн 11 мартта Өзбекстан Республикасына мамлекеттик сапар менен келди. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы билдирди. Мамлекет башчысын Ислам Каримов атындагы Ташкент аэропортунда Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов тосуп алды. Ташкент эл аралык аэропортуна Кыргызстан менен Өзбекстандын мамлекеттик туулары илинип, кызыл килем салынып, ардактуу кароол тизилген. Президент Садыр Жапаров иш сапарынын алкагында Өзбекстан президенти Шавкат Мирзиёев менен эки тараптуу сүйлөшүүлөрдү жүргүзөт. Ошон менен бирге иш сапардын жүрүшүндө президент Садыр Жапаровдун Өзбекстандын Олий Мажлисинин сенатынын төрайымы Танзила Нарбаева, Олий Мажлистин мыйзам чыгаруу палатасынын төрагасы Нурдитжон Исмаилов жана Өзбекстандын премьер-министри Абдулла Арипов менен эки тараптуу жолугушуулары пландаштырылууда. Мындан тышкары алдыдагы иш сапардын алкагында соода-экономикалык мамилелерди өнүктүрүү максатында Кыргыз-Өзбек бизнес форумун өткөрүү мерчемделген. Бактыбек Райымкулов келерди көзөмөлгө албасак бара-бара айылдарга чейин жетет. Жогорку кеңештин 11 марттагы жыйынында депутат Бактыбек Райымкулов Бишкек жана Ош шаарларында 8 мартта өткөн аялдардын тилектештик маршы тууралуу маселени көтөрүп чыкты. Үчүнчү маселе, бул эң негизги маселе, мына 8 мартта болгон көрүнүш бүгүнкү күндө буга чейин 2019 жылы, 2020 жылы Бишкекте болсо, мына 2021 жылы Бишкек Ош шаарында жүрүш болду. Гейлердин. Мына алдыда да депутаттар жакшы айтып кетти. Буну биз качан көзөмөлдөйбүз? Качан тартипке салабыз? Эгерде биз ушул боюнча карабай тим койсок, бара-бара бул ар бир районго, областтарда, айылдарга чейин мисалы жетет. Германиянын жергиликтүү тургундары Кыргыз палоосуна тамшанып, жеш кезекте турушат. Бул тууралуу кыргызстандык ишкерлер Facebook социалдык тармагында төмөндөгүчө билдирген. Ушул кезекти караңыздар достор, биз абдан кубанычтабыз. Сиздер үчүн бардык аракеттерди жасайбыз, дейт жеке ишкерлер. Маалыматка ылайык, кыргызстандыктар Германияда Пфоф-Берлин соода түйүнүн ачышкан. Ал эми менюда палоодон тышкары манты, таттуу чакчактар дагы бар. Кинорежиссер Геннадий Базаров реанимацияда. Кинорежиссер Геннадий Базаров ооруканада. Бул тууралуу жалпыга маалымдоо каражаттары жазып чыгышты. Маалыматка ылайык, ал президенттин жана өкмөт аппаратынын клиникалык ооруканасында дарыланууда. Бүгүн 11 мартта башкы дарыгердин орун басары Базаров жандандыруу бөлүмүндө экенин билдирди. Геннадий Базаров кинорежиссер жана сценарист. Кыргыз эл артисти. Ал 1942 жылы 14 майда Нарын облусуна караштуу Ат башы районунда төрөлгөн.